Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, canınız yazılıçıları. Orjuk taşıvçı unalar menen Mercedes-Benz printerlerde şu videodan görüyorsunuzdur. Şu ayağına çeyin üzbestin görünüzdür demek ki ben. Bas taktalgan unalar dadatta adayla görsatavuz. Tak, o yerde Sprinter 308 model bortovoy dubl kabinaken. Şundan görsatavuz. Bası kança oldu otat? 700 bin som. Aha. 308 modelde. Bortun içi. Aha. 700 bin som. Mantörele. Şu satıcılar bağısını yazıp koysanızlar yakışı olabilir. Misal için bu sapık tordu sıraydı böyle. Buna bağısı yazılmasa kızığı çok bolot. Aa, şunun ne canında mı da ki bağısı yazılgan Sprinter turat. Bu da 308 model oluş gerek. Cüktaş uçu 2003. Kıymıldatışın kolomu 2009 6000 dolar. Yeşilin baylanış nömrü 552 965 626. Так, Mojer'de daha bir Sprinter. Bu 411 model olsun gerek. 413 bu. Bunda zaşitli krom duga. Tumanik termenen. Tam üstünde de bagajnik. 2004. Bağısı kaçı oldu? 12.000 dolar. Maşına keç kanalı. 12.000 dolar deydi. Şatı var eken. Mercedes-Benz. Bu sapok 208 modelde. Jürgünçü taşıvçu. 1993 kıymıldatkışın kolomu 2.9 turbina bar eken. 200 kança dediniz? 280 bin som. Tak. Kitereli. O yerde Sprinter'den bağısı yazılıp durat. Şimdi görsetim. 212 modelde yük taşıvçu. 2000 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kolomu 2.9 550 bin som. Mercedes-Benz Sprinter Delfin gruza pasajer. 2007 kıymıldatkışın kolomu 2.2 bağısı 950 bin som. Bu yerde Varion bağısı yazılıp durat, şunu görsetin. 612 modelde, jakşına kayla görünür, bırak. Sargayıp limon kokuşup durat. 1992 Abiyom 4. Kanda olup aldım, bu reşotka radiatorunda 612 deyip durat. Kağazında 814 model deyip durat. Мен ойлумча ошо 814 эле болуш керек туура. 16000 доллар. А эсин баланс номер 552 88 30 90. Жакшылап эле көрсөтүп коёюн арка тарабында. Mercedes-Benz Gigant 711 моделде 1997. Kança dedi? 10 kança dediniz? 12.000 dolar. Azı çıkartan mı? Yok. Biraz durup geç çıkart. Tak. Sprinter varken. Gruza pasajırken ha? Gruza öyle tolukkandı. Koş döngülöktü. 412. modelde. Birmin tozu 97. Şpilkaları? Neyin şpilkaları? Motorun şpilkaları mı?
А, балондун. А, молору. А, канча деп аттың ошондо? $11,000. Ага. Жакшы. Так, моу жерде да бир гигант 814-чү моделде грузопассажир экен. 1992, кыймылдаткычтын көлөмү 4 куб. $15,000. Ага. Жакшы. Да бир гигант. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, 300,000 сом. Эсим байланыш номер 779-93-93-73. Бул канчанчы модель болуп калат? А, эсиз жанында көрүнбөйт экен. А, эшиги мындай разъездной болуп ачылабы? Жакшы. Үстүндө тартып кайсы? Кеңсинде тартып берейинчи, кичине алысыраак экен. Мына азыр катардан тартып аткан кезимде ритмден бузулуп калабыз ошого. Моу жерде сапок 1992, кыймылдаткычтын көлөмү 2.9, 550,000 сом. Барта ой. Мына нарашкалар да бар экен, мына буртун кошумча. Бурт дегени. Mercedes Benz Sprinter, Delfin, жүргүнчү ташуучу. 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2. Боло турган баасын айтып кетти азыр ээси. 800,000 сом деп. Коробка 6 ступка, а? 6 ступка болот. Мынакей канча орундуктар бар? 20 орундук. Бул шаар ичинде эмес, шаар аралык каттамга ылайыкташтырып жасалган экен салону. Ушундай көрүнүштө. Mercedes Benz Sprinter. Так, 308 болсо керек. 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, 550,000 сом. Дагы бир Delfin'ди көрсөтөйүн. Ошол шаар аралык каттамга ылайыкташтырып жасалган жүргүнчү ташуучу. 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, 800,000 сом. Ээсинин байланыш номери 220-41-00-01. Буна жабык турат, салонун көрсөтүп коюнду атты мен. Оор жүк ташуучу унаалардын катарына жака келдик. Эми ушулдан болгон бастакталганын көрсөтөйүн. 1988 жылы чыгарылган. Так, бул моделин билбейм. Будка Mercedes Benz. 600,000 сом. Ээсинин байланыш номери 709-32-27-37. Так, бул жерде ээси отурат. Дагы бир Mercedes Benz будка 1993, 814-чү модель окшойт анда. Кыймылдаткычтын көлөмү 6 куб. Баасы канча болду? 700. Бул бирок 814 эмес, башка болуш керек эле модель. 814. 814 ба? Жакшы. Моу жерде самосвалды. Маалымат кагаз жок, бирок ээси отурат. Сурап көрөлү. Сатылдыбы? Аа, жакшы. Канчага сатылды? 500,000 сомго сатылды. Жакшы. Сиз канча деп атасыз? 500,000 кеми бар. Гигант 609-чү модель, бортовой. Так, жылы канча? 1991. Ага, болду. Дагы Mercedes Benz 13-14 моделинде мында бортовой. Так, жылы сиздерге көрүнүп атабы? 1991. Баасы 600,000 сом. Ушундай көрүнүштө, бортун дагы көрсөтүп коелу. Ичин
çöp taşıyamı özü malı. Şunday. Mercedes Benz Atego Budka 15-28 model 2001 6 ступка коробка 400 000 пробег экен оригинал деп жазып койгон автономка бар баягы печкасы круиз контроль кондиционер горный тормоз Германиядан 22500 доллар эсинин байланыш номери ушул эле болуш керек азыр мен да жакындатып көрсөтөйүн өзүм да талдап айтып көрөйлү 557 34 34 31 болуш керек же 38 кыргызымдан да түшүнүксүз жазылып калган экен что ман будка 19314 моделинде жок контейнер экен контейнердин будкабы 2001 5000 доллар мына ушуну менен убакыт да келип калды видеосу жыйынтыктай берели себеби көбүрөөк тартканга убакыт тар болуп калып атат сиздерге дагы батыраак киргизгенге аракет жасашыбыз керек мындай көрсөткөнгө интернетке жүктөп лайк басып комментарий калтырганды сөзсүз унутпаңыздар каналыбызды колдоп кубаттап туруңуздар